Саламатсыздарбы! Binance биржасынын ичинде «Пасха 2023» деген кнопка пайда болду. Мына ушунун ичине кирип, биз азыркы учурда орустардын Пасха майрамы жыл сайын белгиленет. Ошол жумурткаларды ар кандай боеп майрамдашат. Ошол майрамга карата бул Binance ушундай оюн зоок уюштуруп атат. Ал жакта призовой фонд коюлган: бир эфириум, 10 BNB жана 10 000 USDT доллар призовой фонд коюлган. Ошол призовой фонддон бизге бөлүнүп берилет. Ал үчүн биз күнүнө могул жерден «Играть сейчас» деген кнопканы басып, күнүнө же болбосо 6,5 саат сайын тукум жарып ойношубуз керек. Мына берилген тукумдардын үстүн басабыз. Үстүн басканда бизге ушундай кошумча, кандай десем, бир бонус берилет да. Ошол бонустун эсебинен анан кийин жанагы призовой фонддон кандайдыр бир бөлүгүн алсак болот. Бул автоматический өзү бизге берилет. Бул жерде ошол мындай коенектер жана жөө чыгып атат. Аны баспайсыздар, только жумуртканы басасыздар. Жумуртканын үстүн эле басып турасыздар. Чыккан жумуртканын, кайсы жумуртка биринчи чыккан болсо, ошонун үстүн басып турасыздар. Бир минутта убакыт берилет. Бир минутанын ичинде ошол аябай көп басып, балл топтоп калышыңыздар керек. Бизде уже 154, 168, 166 балл алдык азыркы учурда. И андан сырткары досторуңуздарды каттасаңыздар дагы, кошумча 300дөн берилет да. 100 яйцадан, күнүнө 100дөн ашык яйца ойносоңуздар болот. Андан кийин бул Пасха 2023 19-апрелге чейин болот. 6-апрелде башталган, 19-апрелде бүтөт.